Саламатсыңарбы? Кайрадан кыргыз тилин үйрөнөбүз сабагы. Силер менен Гүлзада Эжекеңер. Биз бүгүн кыргыз тилинде түстөр кандай айтылат, ошого саякат жүргүзмөкчүбүз. Кыргыз тилинде түстөр кызгылтым, розовый деп айтылат. Көрдүңөрбү? Жана ошондой эле кызыл, кыпкызыл, кызылыраак деп дагы айтсак болот. Красный деп коет экен орусча, көрдүңөрбү? Кызыл жүрөк. Жана ошондой эле күлгүн түс. Күлгүн бул фиолетовый деп айтылат. Андан кийин бизде жашыл түс бар. Жашыл бул жалбырак. Андан кийин көк түс бар. Бул көк булут же болбосо кийинки түсүбүз бул күрөң аюу. Жашыл жалбыракты эми тарталы балдар. Мына. Силер ушундай элестеткенсиңер, Кийинки түстөргө өтөлү. Кара. Албетте, кара мышыка кезек бердик. Андан кийин ак. Ак бут кийимдер бизди күтүп турат. Жана ошондой эле боз. Боз түтүн. Серый деп коет орусча. Жана кыргыз тилинде сары, сарыраак жана сапсары дейт. Лимондун өңүн жана ошондой эле оранжевый бул күлгүн сары деп коет. Балдар ушулардын баарын жаттайлы. Мен силерде кезимде бир ыр жазганмын. Ошону силерге окуп беремин. Кана баштадык. Түр карандаш түрлөнүп. Кызыл, жашыл, көк сары. Күндү тоону кооздоп, сыйкырланат бүт баары. Көрдүңөрбү? Түр карандаш ар кайсы түстөрдү билдирип турат балдар. Үйгө тапшырма беремин. Балдар, күн желесинде канча түс бар? Ар бирин жазып келгиле. Саламатта калгыла балдар. Күн желесин кыргызча асан үсөн деп дагы айтып коебуз, же орусча радуга. Балдар, силер менен албетте мен Гүлзада Эжекеңер болдум. Дагы сабактарды уланта бермекчибиз. Түстөрдү үйрөнүп, мага кайтарым байланышка чыккыла. А бул үлүл дайыма бизди шашпай жаса деп турат. А мен силерди дайыма жакшы көрөм. Саламатта калгыла.